Ыр сүйбөгөн жүрөк дагы жүрөкпү? Сууруп ташта андай чабал жүрөктү. Ырды сүйгөн асыл жандар кайдалар? Ыр сүйбөгөн жаман чөйрө жүдөттү. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрөрмандар! «Чак түш» маданий көрсөтүүсү назарыңыздарда. Биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн күнгө бейшемби. Бүгүнкү конокторубузду тааныштыра кетели. Алды менен ошол ыр сүйгөн асыл жандар, асыл энелер келип олтурат. «Ай нурлуу» деген топ түзүшкөн экен, ошол топ келип олтурат. Анда тааныштыра кетейин. Мен тараптан баштаганда, олтурган эжекебиз, апабыз Зымырат Калилова отурат. Андан кийин Анара Кушбаева келип олтурат жана Гүлүмбүбү Сапабекова келип олтурат. Ошондой эле Шайыр Жакышева жана Жанар Алкожаева келип олтурат. Бул топту баштап, бул жерге Ырысбай Абдыкадыров атындагы жана Жумабүдүн Шералиев атындагы сыйлыктардын ээси, Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери Турсунбай Маматов агабыз келип олтурат. Урматтуу коноктор, алды менен биздин студиябызга куш келипсиздер демекчибиз. Баягы алгач ушул борборубузда баштаганда эле суук болуп, кыш катуу башталгандай сезилип келип олтурат. Ошол тайгалакка карабай, суукка карабай биздин студиябызга келип, бир элибизге жакшы бир көңүлүн көтөрүп ырдап берели деп келип олтурасыздар. Андыктан ушул Зымырат ападан баштайлы. Жетекчи катары дагы, ушул жердеги эжекелердин жанында баштоочу катары дагы сизден сурайлы. Ушул «Ай нурлуу» деп апалар тобу түзүлгөн экен. Кандай болуп түзүлдү, ошону биздин көрөрмандарга алгач айта кетсеңиз. Рахмат, Жапарбек. Ушул топту ушул өзүбүз түздүк. Анан эми баштап мынтип жүрөбүз ар жерде, бирок телевидениеге биринчи келдик ушул топ менен. Эми мен бир ооз ыр сап айтып коеюн деп. Күлгүн курак, гүлдөй курак өтүптүр, балдарыбыз чоңоюптур, өсүптүр. Кош айтышып балалык менен, жаштык менен байкалбастан кыйла жашка жетиптир дегендей, алдыбыз кыйла жашка барып, артыбыз жаш кыздар бар. Эми ушинтип ырдап, көңүл ачып жүрөбүз. Эми ушу бүгүнкү «Чак түш» программасына келдик. Алдын жетишинче ушу өзүбүздүн өнөрүбүздү көрсөтүп кетсек дейм. Баракелде. Негизинен быйылкы жыл, ушул жыл башталганда эле жазы менен баягы аты жаман ылаң келип, бүтүндөй ааламдан Ала Тоого чейин келип, кыргыз элибизде дагы кыйынчылык болду. Андан берки дагы канча нерселер, кырдаалдар болду. Ошентип олтуруп, быйыл эми мына жыл жыйынтыкталганга дагы аз калды. Ошентсе дагы бир элибиздин көңүлүн көтөрүп, ушул жылды дагы бир жакшы маанай менен жыйынтыктасак экен деп турабыз. Анткени мына саналуу гана айлар калды, бир ай калды десек болот. Анда келиңиз, эми ушул эл алдына келип, эл алдында ырдайм деген эңсөө тилектериңиздер бар экен. Ошол «Эл алдында келет ырдагым» деген ыр менен өзүңүз баштап берсеңиз. Мейли, рахмат. Жалындаган жаштык чактары, элестетчү таңдын атканы, жылдар жылса дагы сезилет, картайгансып, улгайгансып бара жатканы. Өкүнүчсүз кунак жашадым, карыдың деп таппай катарым. Бирок дали ушул замандай жапжаш бойдон келет жашагым. Кыйырса да жаштык кырдаалын, эмгектенген элдин жыргалын, шаңкылдаган шайырың менен эл алдында келет ырдагым. Шаңкылдаган шайырың менен эл алдында келет ырдагым. Эл алдында, эл алдында келатыр дагы. Эй, баракелде, баракелде, бар болуңуз. Мына эл алдында ырдай бериңиз. Биздин ошол Эл тээр элдик каналына сиздердей ошол эл ичинде чыккан таланттарды чыгарып келатат, чыгара бермекчи. Суукка карабай, тамак оорубаса дагы, мынакей ырдап атасыз. Талыкпай ырдай бериңиз демекчибиз. Эми мына Анар эжеке, сиз дагы ырдап жүрөсүз. Ушул биздин студиябызга канча жолу келип кеттиңиз, чыктыңыз дегендей. Эми негизи эле ушул чыгармачылык чөйрөдө эми ошо аралашкандан кийин быйылкы жылы кандай өтүп атат? Эми билебиз, бирок дагы сурайлык. Ырдаал башкача болгон, бирок ошентсе дагы чыгармачылыкты таштаган жоксузбу? Быйылкы жыл аябай жакшы жылдардан болду биз үчүн. Мына, Айнур топ апа түзүлүп, ушуну 5 жылдан бери алып жүрөбүз. Анан мен кааларым элибизге тынччылык, ден соолук, узун өмүр каалайм. Себеби өзүңөр билгендей, аты жаман оорудан баары ооруду. Эми ошонун баарын унутуп, мына мындан бияка дагы тиги Зымырат эже айткандай, эл алдында жаркырап ырдашын элиме каалаймын, узун өмүр каалайм, чын ден соолук каалайм, өмүрлүү болсун. Баракелде, бар болуңуз. Анда кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Мен Жаныш Кочкоровдун «Өмүр дайра» деген ырын атап берсем. Жакшы болот. Өмүр дайра, өтүнөрүм, кеч келбе, өтүнөрүм, мага келсең, кеч келбе. Асыл кечим, кайдан чыга калдың сен? Мынтип жашым бир топ жашка барганда. Жашоо жыргап, кадырына жеткенге эмне жесин, сүйүү сырын чечкенге жүрөк сыздап, жүлүндөрүм зырпылдап. Сен алыстап, менден каруу кеткенде. Сен дүйнөнү таанып эле элексиң, а сен мага бир келчүдөй белексиң. Оорулуу жан өмүр бою өссө да, асыл кечим, жүрөк суудай керексиң. Оорулуу жан өмүр бою өссө да, асыл кечим, жүрөк суудай керексиң, асыл кечим, жүрөк суудай керексиң. Эй, баракелде, баракелде, бар болуңуз. Анда эмесе кийинки эжекебиз, мына Гүлүм бүбү деп эжекебиз келип отурат. Сиз дагы ушул чыгармачылыкка кандай кошулуп калдыңыз? Ушу топ менен качантан бери жүрөсүз? Негизи эле жаш кезден баштап эле ушул ырга ырдасам деген тилектер бар беле? Мен эми ушу бала чака менен ойлоп турдум деле, бирок элдин арасында ырдап жүргөм окуган кезимде деле. Анан ушул апалар, Анар эже менин кошунам, биздин топ болуп калат дейм, мындай жамаат дегендей. Ошол жерден жактырып калып, Гүлүм, ушундай биздин топко кошулбайсыңбы дегенден аракетим эмес, эми үй бүлөгө салдым, ушундай болот экен, барайын деп кошулганыма 7 ай болду. Аллага миң жолу ыраазымын. Дагы мындан ары элибиз, журтубуз тынч болсо, заманыбыз жакшы болсо, жанагындай оорудан сакайып, өзүбүз жамандыктан алыс болуп, жакшылыкка барып калсак, ушул эл башчыбыз тынччылык кылып, эл баардыгы нерсе оорубастан сакайып кетсек, бул талантымды ушулар менен кошо бөлүнбөстөн аракет кылгым келет дейм. Өзүм азыр 61 жашка чыктым, кошулганыма 7 ай болду. Баракелде, баракелде, бар болуңуз. Мынакей, 61 жашта ушинтип эл алдына чыгып ырдайын деп турган чагыңыз. Эми кайсы чыгарманы аткарып бересиз анда? Азыр чыгармам «Күн деле» деген бар, ошо «Күн деле» деген ырды ырдап берем. Гүлүнө бизди далдалап, гүлүнө өсөт алмабак, козголуп келип сырымды, колуңду коем кармалап, кармалап. Аракет кылып күндө эле айтайын десем бирдеме, негедир жүрөк жыртанат, жүрсөк да дайым бирге эле, бирге эле. Үчүнчү жылына катуураак айтып. Унчукпас уяң немени ушинтип кыйнай береби? Узун жел балын таттырып, угушчу бир сөз дегениң. Узун жел балын таттырып, угушчу бир сөз дегениң. Анда эмесе, мына, шайыр эжеге сиз дагы ушул келип олтурасыз, ак көйнөк кийип дегендей, андыктан сиз дагы өзүңүздү тааныштырып айтып кетсеңиз. Мен Талас областынын Манас районунан келдим. 35 жыл эл агартуу тармагында иштеп, азыр ардактуу эс алуудамын. 16 неберем бар. Анан бүгүнкү ырымды, Замирбек Үсөнбаевдин жубайына арнаган ырын, мен да бүгүн ушу эл алдында өзүмдүн өмүрлүк жарым Турумов Абдыбакир менен 40 жыл өмүр сүрдүм. Кечээ 21-октябрда экөөбүздүн жашообуз 40 жылга толду. Анан 2 күн мурда мен дагы 61ге чыктым. Ошо мен жубайыма ушул Замирбек Үсөнбаев агамдын ырын жубайыма арнап койгум келет. Ой, баракелде, ошентип 40 жыл өмүр сүрө бериңиздер, жашооңуздар алдыга жыла берсин. Жалаң ушул 61ге чыккандар дайым деп келип атасыздар. Бизде президенттер 61ге чыкканда кетишип атат, сиздер келип аткан экенсиздер. Кана, анда келиңиз эми. Жаздагы каалабадым сенден бөлөк ай башканы, өчпөй турган түбөлүккө мен үчүн өмүрүмдүн сен экенсиң ак таңы. Баягындай болчу кайра, баягындай күлчү кайра, баягындай эч кайгырбай, баягындай сүйчү кайра. Көп жигиттер көрүнсө да көзүмө, көңүл толуп тең келбедиң ай өзүмө. Таттуу болуп. Бирге өмүр сүрсөм дейм, тагдыр сени энчилептир өзүмө. Баягыңдай болчу кайра, баягыңдай күлчү кайра, баягыңдай эч кайгырбай, баягыңдай сүйчү кайра. Кабыл албай айткан далай сөзүңдү, канча жолу капа кылдым ай өзүңдү. Кечир, жаным, суранарым, кечиргин. Эгер чындап сүйөр болсоң өзүмдү, баягыңдай күлчү кайра, баягыңдай болчу кайра, баягыңдай эч кайгырбай, баягыңдай сүйчү кайра. Баягыңдай болчу кайра, баягыңдай сүйчү кайра, баягыңдай эч кайгырбай, баягыңдай сүйчү кайра, сүйчү кайра, сүйчү кайра. Баракелде, бар болуңуз. Анда Жанар эжеке, кезек сизге келди окшойт. Сиз дагы өзүңүздү тааныштырып, анан чыгармаңызды аткарып берсеңиз. Мен Алгожо Жанар, Новопавловка айылынан келдим. Ушу топто бир жылдан бери ырдап жүрөм. Сиздердин эмгек жамаатыңыздарга ийгилик, жергебизде тынччылык болсун. Бири бирибизге таарынбай жүрөлү. Мен да ушу «Таарынбачы» деген ырды ырдап койсом. Жакшы болот, келиңиз. Кетерде көңүлү жазылбай кеткен, көрүнүп жүздөн капалык чеккен. Койчу эми, жаным, жылмайып койчу, жүрөктө муңду чыгарып эстен. Тамаша айтсам күлөсүңбү, таарынып мага жүрөсүңбү? Таарынба мага, жайдары карап, өзгөртчү эми мүнөзүңдү. Сагындым өткөн күндөрдү эстеп, жыттагым келет жытыңды иискеп. Баягы мүнөз каяка кетти, канткенде аны табамын издеп. Тамаша айтсам күлөсүңбү, таарынып мага жүрөсүңбү? Таарынба мага, жайдары карап, өзгөртчү эми мүнөзүңдү. Сырыңды айтчы, сыздады жүрөк, жылдыздай жүзүң канткенде күйөт. Баяттан бери мен арга таппайм, табышмак сезим жүрөктө түнөп. Тамаша айтсам күлөсүңбү, таарынып мага жүрөсүңбү? Таарынба мага, жайдары карап, өзгөртчү эми мүнөзүңдү. Таарынба мага, жайдары карап, өзгөртчү эми мүнөзүңдү. Өзгөртчү эми мүнөзүңдү. Эй, баракелде, бар болуңуз. Ошентип таарынычтар жазылып, дайыма жакшылыктар боло берсин деген тилекти айтабыз. Эми Зымырат эже, мына. Жаза келген экенсиз, алдыңызга база келген экенсиз дегендей каалоо тилектерди, жакшы бир сөздөр жазып келген экенсиз. Ушуну да айта кетиңиз. Эми ушунча келгенден кийин эл терден чыгып, чак түштөн элге айтам деп алып келсеңиз керек эми анда. Урматтуу ушу Элтердин жамааты, баарыңарга ийгилик каалайм. Канча көмүскөдө жаткан, канча ырдалбай калган таланттын баардыгын алып чыгасыңар. Силерге чоң ийгилик, жакшылык каалайм. Эми күлгүн курак, гүлдөй курак өтүптүр, балдарыбыз чоңоюптур, өсүптүр. Куш айтышып балалык менен жаштык менен байкалбастан кыйла жашка жетиппиз дегендей, Шекербек, жалаң биздей үйдө отуруп ырдабай жүргөн адамдарды чыгарасыңар. Ошондуктан силерге каалаймын, Элтердин жамаатына узак өмүр, кажыбас кайрат, чың ден соолук, ишиңерге ийгилик, анан ырыскыңар берекелүү, ыйманыңар нурдуу, маанайыңар дайым шаттуу, шаңдуу болуп, бизге окшогон көмүскөдө жаткан таланттарды болушунча ушинтип чыгарып жүрө бергиле. Эй, баракелде, айтканыңыз келсин. Биздин чиновниктер эле сүйлөйт экенбиз, кагазды карап туруп ушундай окушат го алар дагы. Унутуп калабыз эми, 70 жаш оңой жаш эмес. Жакшы болсун, ошо жашка жаш кошуло берсин, дайыма ошо жакшылыктарда болуп, балдарыңызга бата берип, ушул жакшылыктардын эле жүрүңүз. Анда кайсыл чыгарманы аткарып бересиз анда? Бул эжекебиз азыр тиги Муса Байеттин «Кыздар ай» деген ырын аткарып берет. «Кыздар ай» деген, жакшы чыгарманы анда. Жашы гүлдөй жайкалып, айылды сонун түрүлөткөн, ак жибектей буралып, балапандай тең өскөн, бастаны сонун маралдай биздин ала тоонун кыздар ай, ай, балдар ай. 15инде ай толуп, жарыгы толуп жаткандай, таң сөгүлүп, ааламга алтын бир нурун чачкандай, эй, кызыл бир тазы лелеси биздин кыргый мүчө, ой, кыздар ай, ай, кыздар ай. Талкылдап көлдүн үстүндө пароход алга жылгандай, канатын гүлөп таз өрдөк, ак куулар чардап жаткандай, эй, басканы сонун маралдай биздин ала тоон, эй, кыздар ай, ай, кыздар ай. Басканы сонун маралдай биздин ала тоон, эй, кыздар ай, ай, кыздар ай. Эй, баракелде, баракелде, бар болуңуз. Ошол ушундай жакшы чыгармаларды, кудай буюрса, ушу жакшылыктарды ырдай бериңиз демекчибиз. Эми Анар эжеке, мынакей сиз дагы ушул чыгармаларды аткарып жүрөсүз. Негизинен жакшы тилек деген жакшы жарым ырыс дейт, ушул тилек менен чыксак экен, ырдасак экен деп жүрөсүздөр. Ошол кайсы чыгарманы аткарып бересиз? «Жүрөк сыры» деген ырды ырдап берейин. Жылуулук дүйнө сендеги, жүрөктүн кылын термеде, сүйүүнү кайдан тапмаксың, эй, сүйбө. Өссөм эгер, сүйүп өссөм эгер, сүйүп өссөм эгер мен сени. Көркүңө жоктой теңдеши, көңүлдүн сүйгөн эркеси, бакытты кайдан тапмакмын, байкабай калсам, байкабай калсам, байкабай калсам мен сени. Дүйнөнүн сезбей арзусун, турмуштун баспай ашуусун, өтмөкмүн сени көрбөсөм, турмуштун баспай, жашоомун баспай, турмуштун баспай ашуусун, өтмөкмүн сени көрбөсөм, турмуштун баспай, жашоомун баспай, дүйнөнү сезбей ашуусун, дүйнөнү сезбей ашуусун. Баракелде, баракелде. Анда ошол ырдайм деп келгениңиздерден кийин ушул элибизге бир чак түштө баягы ысык чайын ичип бир дем алып аткан көрөрмандарга көңүлүн көтөргөнгө аракет кылыңыздар. Анда Гүлүм бүбү эжеке, сизге кезек берели. Мен эми эмне демек элем эми. Мен деле элдер жамаатына терең ыраазычылыгымды билгизем. Мен деле КТР каналына биринчи жолу чыгышым. Же сүрдөнүп атканымбы, мен деле аракет кылчумун. Анан сиздерге рахмат. Эми эмне дейт элем, эми Ак чардак деген ырым бар, эми элдин ушул эски ырдалып жүргөн ыры, ошону аткарып берсем деген ниетим бар. Жакшы болот. Таң алдында таттуу махабат, көл толкуну улам каратар, дал ошондо гүлөп канатын, тигенеңди аппак калатын. Ойку тагайкыт, ойку тагайкыт, ойку тагайкыт ак чардак. Көл четинен көл күн чыгат, келбечүдөй кайра жай сузат, бирок менин махабатым айланчыктап артта калат. Көрүнө эле калса, көрүнө эле калса, көрүнө калсаң ак чардак. Көл түбүндө сүзөт ак чабак, көл үстүндө сүзөт ак чардак, издин сени таппай өзүмдү, унуттумбу айткан сөзүмдү. Кайдасың сүйгөн, кайдасың сүйгөн, кайдасың сүйгөн ак чардак. Сени таппайм өзүңдү, унуттумбу айткан сөзүмдү. Кайдасың сүйгөн, кайдасың сүйгөн, кайдасың сүйгөн ак чардак. Анда кийинки кезек Шайыр эжеке, келиңиз, анда кайсы чыгарманы аткарасыз? Мен өзүм беш өз беш жерден келдик, беш областтан. Таастын кызымын, Шекербек Шерикулов ага атамдын Таласым деген ырын ырдап коеюн деп. Жакшы болот, анда кана келиңиз. Баратсам, суктантып мени караткан алыстан келген адамдын, эй, кеткиси да келбейт, ай, Таластан. Береке нурун сепкен жер, каныкей жашы төккөн жер, канбакай кошой баш болуп, эй, кабыланай Манас чыккан жер. Акшуңкар сызып өткөн жер, атагың дүйнө уккан жер, чокусу бийик Таластан, эй, Чолпонбай, ай, Чыңгыз, ай, чыккан жер, чокусу бийик Таластан, эй, Чолпонбай, ай, Чыңгыз, ай, чыккан жер. Анда, Жанар эжеке, келиңиз, кайсы чыгарманы аткарасыз? Мен «Кыргыз күүсү» деген, Үсөн Сыдыков агайдын «Кыргыз күүсү» деген ырын аткарып берсем. Биздин мекен бакытка бай, шанга бай, биздин мекен бакытка бай, таңга бай. Кайда барсам музыканын күйлөрү, кантип турам толкунданып ырдабай, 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 кантип турам толкунданып ырдабай. Уксам күнү токтон албай кетемин, учкан куштай ай асманга жетемин. Өзүм көргөн өзгөрөлбөс махабат, өздөштөр деп татаал турмуш тереңин, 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 өздөштөр дейт татаал турмуш тереңин. Кыргыз көзү жалын жаштын кырдалай, кыргыз көзү махабаттын сырларай, кыргыз көзү картайганды жашарткан, кыргыз көзү өмүрүмдүн жыргалы, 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 кыргыз көзү өмүрүмдүн жыргалы, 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 кыргыз көзү өмүрүмдүн жыргалы. Баракелде, баракелде, бар болуңуздар. Анда эми ушул Ай Нурлуу апалар тобунун өзү аткаруусунда «Кыргызстан» деген жакшынакай чыгарма бар экен. Ушу менен жыйынтыктайбыз. Келиңиздер анда. Good. Адашканын, көздү карай көрчү шашканын. Таза абада денең чыңалсын, эй, ташкындай бер Кыргызстаным. Ай, Кыргызстаным, ой, Кыргызстаным, ташкындай бер Кыргызстаным. Гүлдөр элеп тоонун баштарын, күлкү элеп кары жаштарын, көңүл өссүн көккө серпилип, ай, көркөнө бер Кыргызстаным. Ай, Кыргызстаным, ой, Кыргызстаным, көркөнө бер Кыргызстаным, көркөнө бер Кыргызстаным. Эй, баракелде, бар болуңуздар. Силерге анда чоң ыраазычылык билдиребиз, бар болуңуздар. Ошол жакшылыктарда дайыма эл алдында ырдай бериңиздер. Өзүңүздөр айтмакчы, ошол эл алдында келет ырдагым дегендей, эл алдында ырдап, маанайыңыздарды көтөрүп, элдин маанайын көтөрүп жүрө бериңиздер демекчибиз. Бар болуңуздар. Рахмат. Кыргызстаныбызда тынччылык болсун, элибизде бейбитчилик болсун. Могу аты жаман оорудан Алла Таалам алыс кылып, балдарыбыз мектепке барсын, дүйнөдө тынччылык болсун. Айтканыңыз келсин, рахмат, бар болуңуз. Урматтуу телекөрөрмандар, биздин көрсөтүү соңуна келди. Кийинки көрсөтүүдөн жолукканча эсен туруңуздар.